Азыр өткөн теманы улансак, ал тема Кыргыз Республикасынын тышкы саясаты жана эл аралык байланыштары. Мына эгемендүүлүктүн шартында 1992 жылы август айында Кыргызстандын көп жылдык кылымдык тарыхында биринчи болуп Бишкек шаарында, Бишкекте кыргыздардын бүткүл дүйнөлүк биринчи курултай болду да. Биринчи курултай. Курултай. Буга, бул курултайга дүйнөнүн 20 өлкөсүнөн жашаган кыргыздардын өкүлдөрү келип ушул курултайга катышты да. Эми бул 20 ашык өлкөлөрдө кандай чыгып аткан, ар кандай себептер менен согуш убагында кетип калган, мисалы Азамат Алтай, мына Америка Кошмо Штаттары, Аким Өзгөн сыяктанган, мына Австралиядан да бир чоң ата чал абышка чоң аталарыбыз келди, ал дагы ошол фашисттер менен болгон согуштун убагында да ошол Япон согушуна катышып ошондон ары кеткен экен. Мына ушундай ар кандай тагдырлар менен барып калган биздин кыргыз мекендештерибиз ушул курултайга келип чогушту да. Мына могу сүрөттү ошол курултайдан кичине эме кылып койгонбуз, курултайдын өтүшүнөн бул сүрөттө көрүнүп турат. Анын азыр анын максаты курултайдын ошол дүйнөлүк баардык жашаган кыргыздардын башын бириктирүү саясат болгон да. Кыргызстандын демилгеси менен андан дагы Кыргызстан демилгеси менен 2002 жылы Кыргызстандын демилгеси менен эл аралык тоо саммити 2002 жылы Кыргызстанда өткөрүлдү да, Бишкекте. Мына бул жерде тоолордун сүрөтүн тартып койдук. Себеби деген билесиздер, Кыргызстандын почти 90% тоолуу өлкө болуп эсептелгендиктен Кыргызстан биринчилерден демилге көтөрүп ондун масштабында бүткүл дүйнөлүк масштабтан Кыргызстанда эл аралык тоолор жылы белгиленип, ошол 2002 жылдын октябрь айында Бишкек шаарында глобалдык тоо саммити өткөрүлгөн да. Бул саммитте тоолуу мамлекеттердин жана аймактардын өсүп өнүгүшүнө арналган атайын программа иштелип чыккан. Бул форумдун биздин республикада өтүшү ага 50 ашык мамлекеттин өкүлдөрүн катышышы өлкөбүздүн кадыр баркын бир кыйла эл аралык аренада көтөргөн да. Андан кийин дагы саясий турмушта эгемендүүлүк шартында 2003 жылы БУУнун чечими менен Бириккен улуттар уюмунун чечими менен кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн жылы белгиленген да. Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн жылы бул чоң саясий чоң нерсе да. Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн жылы, башкача айтканда кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн 2200 жылдыгы белгиленди. Бул эмне деген нерсе? Бул кыргыздардын ошол мамлекеттин пайда болгондугунун 2200 жылдыгы. Бул 2200 деген датаны бир жерден айта кетейин, бул дата баягы Кытай тарыхчысы Сыма Цянь барып такалат. Ал биздин заманга чейинки 201 жылы кыргыздарды Дяньгунь, Цигу деген терминдер менен берип ошол Кытай сепилинин түндүк батыш тарабында жашай тургандыгын ушул Сыма Цяньдын Ци деген тарыхый эмгегинде жазып кеткендиктен ушул 201 жылдагы датага алып барып такап, анан кыргыз мамлекетинин 2200 жылдыгы ушул датадан улам келип чыгып атат да. Андан кийин ушул жылдын 30 августунда кыргыздардын дүйнөлүк экинчи курултай өткөрүлүп, дүйнөлүк экинчи курултай өткөрүлүп, ага дүйнөдөн 30 ашык мамлекеттен 150 делегат катышкан да. Кыргыз мамлекеттүүлүгү Кыргызстанда жанагы 2200 жылдыгы Кыргызстанда Нью-Йорк шаарында ошол Бириккен улуттар уюмунун штаб квартирасынын жанында атайын гол тигилип
Париж, Москва сияқты чоң-чоң дүйнөнүн иш алганда чоң триумф менен мындай салтанаттуу түрдө өткөрүлдү да. Бул да болсо ошол кыргыз элинин саясий турмушундагы тарыхындагы чоң бир окуялардын бири болуп калды да. Натыйжада дүйнөлүк коомчулук баягы Кыргызстан жөнүндө ушундай Кыргызстан деген мамлекет бар экен, кыргыз деген эл бар экен деп дагы бир ирет кыргыз мамлекетин тааный алышты да. Андан кийин эгемендүүлүктүн шартында могу эл аралык терроризмдин таасири күч алгандан баштап эгемендүүлүк шартында биз өзүбүздүн мамлекеттик чек араларды өзүбүз коргоо жөндөмдүгүнө ээ болушубуз керек болчу да. Мына ошондой максаттарда Кыргызстан чек араларын бекемдөө максаттарда көп иштерди аткарууда. Бирок жанагы диний экстремисттердин тобу мындай 1999 жылы август айынын башында Кыргыз Республикасынын түштүк аймагына Баткен областына 1999 жылы өзүнүн лагерлерин куруп аларды чыңдашып анан ошол Баткен областына Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек арасын бузушканда бул диний экстремисттерге каршы аракеттерде Кыргызстанга баягы Шанхай бешилтигинин келишимдерин алайык Өзбекстан, Россия, Армения жана Казакстан аскердик техникалык жактан жардамдарды көрсөтүштү да. Бул жерде мына биз ошол Баткен чек арасынын аймагын сүрөттө белгиледик. Мына ошондо жанагы Шанхай келишимине ылайык могу Шанхай бешилтигине кирген мамлекеттердин жардамдарын да бул жерге сүрөт менен белгилеп койдук. Жардамдарды беришкен. Кыргызстандык жоокерлер ыктыярдуу аскердик топтор бандиттердин бирикмелерин ошол кыска мөөнөттүн ичинде талкалоого аракеттерди көрүшүп анан тез аранын ичинде бул диний экстремисттерди мамлекеттин чек арасынан сыртка кууп чыгууга шарттар түзүлгөн да. Ушул окуядан кийин Кыргызстандын өкмөтү баягы чек ара маселесинде кемчиликтерге жеткиликтүү баа берип тийиштүү чараларды көрө баштаганда куралдуу кагылышуулар болгон ошол аймактын стратегиялык жана социалдык экономикалык маанисин эске алып Кыргыз Республикасынын ошол кездеги президенти 1999 жылы 13 октябрда Баткен областын түзүү, мына бул жерде картада Кыргыз Республикасы белгиледик, Баткен областын түзүү боюнча жарлыкка кол койгон да областы. Мына ушул жарлыктын негизинде Баткен областы 1999 жылы 13 октябрда Кыргыз Республикасынын 7-нчи областы катары түзүлгөн. Бул областка Ош облусунун ошол кездеги Баткен, Кадамжай, Лейлек райондору жана Кызыл Кыя шаары киргизилип, жаңы облустун борбору Баткен айылы областтын борбору болуп белгиленген. 2001 жылы 13-14 декабрда Бишкекте эл аралык терроризмге каршы күрөштү күчөтүү боюнча эл аралык конференция болуп 2001 жылы Бишкекте эл аралык конференция болуп анда Бишкек декларациясы кабыл алынып конференцияга 60 өлкөдөн 280 ашык делегат катышкан. 2002 жылдын башында Кыргызстан эл аралык терроризмге каршы күрөш үчүн 2002 жылдын башында Кыргызстан эл аралык терроризмге каршы күрөш үчүн АКШ, Россия, Кытай, Франция жана башка мамлекеттер менен эл аралык антитеррордук коалицияга кирип, алардын куралдуу күчтөрү Кыргызстанга убактылуу жайгаштырылган. Мисалы, ал кайсы күчтөр? Бул мына Манас, Кыргызстандагы Манас аэропортундагы Ганси авиабазасын айтсак болот. Авиа
базасы. Жана кант шаарындагы, кант шаарындагы Россия Федерациясынын авиа базасын айтсак болот. Эгемендүү Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек аралын тактоо боюнча бир катар иштер жүргүзүлүп, натыйжада 19 жылдын ортосунан Кытай менен чек арада талаш болуп келген жерлердин маселеси так чечилди да, так чечилди. Бул келишимдерге ылайык 1996 жылы 4 июнда Кытай менен Эл Республикасы менен Кыргыз Республикасынын делегациялары чек ара маселелерин адилет, натыйжалуу чечүү жөнүндө документке кол коюшуп, чек араны тактоо иштери башталганда, анан бул иште жанагы Кыргызстандын ошол кездеги жетекчиси жана Кытай Эл Республикасынын председатели Зян Зимин чоң салым кошушкан. Мындай кылдаттык менен изилденип иштелген иштердин натыйжасында чек ара маселеси боюнча ошол талаш болуп келген жалпы аянттын 4000 чарчы километр жердин 70% Кыргызстандын, ал эми 30% Кытай Эл Республикасынын жери деп чечилген жана эки мамлекеттин ортосунда жаңы чек ара сызыгы түзүлгөн. Бул ушул чек ара маселесинде эки мамлекеттин кызыкчылыктары эске алынып, Кыргыз-Кытай чек арасында тынчтык жана бейпилчилик үчүн шарттар түзүлдү. Ал эми Кыргызстандын кээ бир аймактарындагы чек ара болсо, мисалы азыркы убактарда мына Баткен областындагы кээ бир анклавтар, жанагы өзбек жана тажик анклавтары боюнча чек ара маселелери дагы тактоого иштери жүргүзүлүп жатат. Бул иш дагы тез аранын ичинде такталыш керек. Андан тышкары Казакстан менен дагы кээ бир аянтчалар боюнча такталаш тартыш маселелер бар. Сөзсүз түрдө бул маселелер жалпы иштердин начисасында эки өзгөчө кыргыз элинин кызыкчылыгына чечилет деген ойдобуз.